250 000 dolar bir askemi var. Dal ушул бет маңдайында турган бизнеске өтө ыңгайлуу 8 сотук жер тилкесинде жайгашкан жеңил курулуш материалдары менен турган ушул имарат артындагы үйү менен сатылат. Амансыздар бардактуу тест кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен. Ой, бизнесмен ишкер акелер, ишкерлер, иш баштоочулар, көңүлүңүздөрдү дал ушул видеого бургум келүүдө. Анткени Ош Алай трассасынын боюнан Алиханов көчөсүнүн бет маңдайындагы дал ушул имаратты колдон чыгарбаңыздар. Алыңыздар. Иштеткен сайын акча түшүп тура турган өтө сонун бизнестин түрүн жасаганга ыңгайлуу жер тилкеси сатылууда. Колдон чыгарбаңыздар. Мына ушул даректерин байкадыңыздар. Фуркат айлампасынан түз эле Алайды көздөй 500 метрдей келсеңиздер, мына ушул Фуркат темир базасынын бет маңдайындагы ушул жер сатылат буюрса. Чегараларын сиздерге тактап көрсөтүп коеюн. Мына ушул песка блоктун өзүнө чейин буюрса сиздердин чегараңыздар. А бул жагы тетиги жарга чейин бизнес имараттыкка. А үй дагы сиздерге карайт, негизи 8 сотук документинде. А фактически андан чоңураак. 3 же 4 бөлмөлүү үйү бар. Жашаганча бул жерди иштетсеңиздер болот агайын туугандар. Мына жеңил курулуш материалдары менен темир менен ушинтип тосулуп, жабылып иштеп турган учуру. Темирдин түрү бар, курулуш материалдарын саткан жер десем дагы жаңылышпайм. Караңыздар, азыр эми булар ижарада турат. Дүркүрөтүп иштетип турган учуру. Эми акчасы дагы бир кыйла киреше да, туурабы? Өзүңүз иштебесеңиз дагы бул жердеги олчойгон бир жакшы киреше чөнтөгүңүзгө ай сайын түшүп турат. Чек арасы мына ушул дубалга чейин. А бул жагына стоянкасы дагы өтө кенен, авто токтотмо жайлары дагы кенен, кызыл линияга таптакыр илешпейт достор. Андыктан жүрүңүздөр, эми сиздерге ички тарабын дагы көрсөтүп коеюн. Өтө кеңир экен, бөлүп бөлүп иштетип атат. Азыр эми ижара акысын дагы улантып келишимин койсоңуздар, бул жердегилер иштегенге кызыктар. А жок, мен өзүмдүн бизнесимди кыламын, чыгып кеткиле бошоткула десеңиз, бошотот булар. А бул жагы тетиги бышкан кирпичтен салынган дубалды көрдүңүздөрбү? Дал ушул жарга чейин сиздердин чек араңыздар. Бурчу мына ушул тарап болсо, кыскасын айтканда мына ушундай тегиздетилген жер. Жардын үстүнкү тарабындагы үй дагы буюрса сиздерге карайт. Жүрүңүздөр, сиздерге ошол тарапты дагы көрсөтүп өтөйүн. Туугандар, бизнестин түрүн жасасаңыздар акча түшө турган жер да. Өзүңүздөр иштете турган болсоңуздар акчанын астында каласыздар. Чындап айтканда мындай жолдун боюна сатыла турган бизнес имараттар, жерлер жок, таппайсың. Андыктан жүрүңүздөр, сиздерге ушул жардын үстүнө чыгайын дагы үй боюнча дагы бир катар маалымат бере кетейин. Мынакей урматтуу достор, жардын үстүнө дагы чыгып алдым. Бул жакта бизнес кайнап атат, кайнап атат чиркиндике. Буюрса сиздерге дагы насип кылсын дейли. Караңыздар, жолдун боюнда өтө сонун ыңгайлуу жерде. Эми сиздерге чек арасын тартып көрсөтөйүн. Мына ушул жерден чыгып келе бересиздер. Бул жер дагы буюрса сиздерге таандык. Эми кайсыл жерге чейин десеңиз, мына ушул үйдүн бул бурчунан буюрса бул жагы сиздерге таандык. Азыр эми бул жерде квартиранттар жашап атыптыр. Үйдүн кээ бир бөлмөлөрүн көрсөткөнгө болбойт. Элестетип коюңуздар, ушул үй буюрса. Бул жагын бизнеске ыктап коюп, бизнести кылып, өзүңүздөр жашаганча үйдү ремонттоп алып жашай бересиздер. Анан жүрүңүздөрчү. Мына ушул үй. Калган чек араларын дагы көрсөтөйүн. Мен бул жака чыгып алат экен туугандар. Чыгып алайын. Бул жерден дагы 2 бөлмөлүү үй. А бул жакта дагы 1 бөлмөлүү үй. Мынакей. Жашаганча иштете бересиздер. Аха, бул жакта дагы адамдар жашайт. 2 бөлмө бул жагы дагы. Аха. Эми бул жагына өтөйүн достор. Көрдүңүздөрбү? Чек ара дал ушул жерге чейин. Мына ушул үйдүн бурчунан башталат. Буюрса тетиги жерге чейин. Бул жагы навестин асты полный сиздерге карайт. Андыктан чамдаңыздар. Чамдаңыздар. Ой туугандар, бизнесмен, ишкер акелер, акчасы көптөр. Мындай жерди колдон чыгарбаңыздар. Мен анда бул чыгарышты жыйынтыктадым. Агарыңыздар, көгөрүңүздөр, өнүңүздөр, өсүңүздөр, бизнесиңиздерди ушул жерден түптөңүздөр. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Соодаңыздарды берсин.
толук маалымат ээсинин номери экран астында камтылган. Ошол номерлерге чалып байланышып келе бересиздер. Документтери так чалып байланышсаңыздар болот. Кыскасы, туугандар, бул видеону болушунча таркатайлы. Бизнесмен акелерге жетсин.